Салам, достор! Инстаграм эң эле атактуу, көпчүлүк колдонуучу тармак катары баарыбызга белгилүү. Бир гана элибиздин жөнөкөй катмары эмес, жылдыздарыбыз да кеңири колдонушат. Жана да жылдыздарыбыз жеке жашоосу жөнүндө кеңири баяндап гана бербестен, видео аркылуу да өздөрүнүн жаркын жашоосун пост аркылуу жарыялашат. Мен, Нурзада, дал ушул жылдыздарыбыздын жарыялаган кызыктуу мүнөттөрүн сиздер менен бөлүшөм. Андыктан бирге болуңуздар. Рубрикабызды алгач эле Рональдодон баштайбыз. Рональдо Алмаз Шадаевдин ырларын тренировка кылып жатып угарын жана да Алмаздын директтен Рональдого «Hello» деп жазганын айтты. Таң калып турасызбы? Салам алейкум, Алмаз! Жакында Баткенге концерт коюп атыпсың, сага ийгилик, биз сени сыйлайбыз. Сен мага директтен «Hello» деп жазгансың, сенин ырыңды тренировка кылып атып угам. Инстаграм жаатында Сарышкен деген ат менен таанымал болгон ырчы айым Назгүл Токтакуновага күйөрмандары анын чачын боебогон түс калбаганына таңданышууда. Данияр Эрматовдун көптөгөн таланттары бар экенин мурдакы эфирлерибизде сөз кылганбыз. Ал эми бул жарыялаган видеосунан Даниярдын чын эле талантынын көп экендигине ынандык. Азыр сиздер менен биргеликте Эмил Токтошевдин кичинекейи Эмил Токтошевден эмнени үйрөнгөнүн көрөлү. Ал эми Актан Рыскелдиевдин уулу өз унаасында кандай музыкаларды угат болду экен, чогуу көрөлү. Прекрасный. Ырчы Айыма Айылчиева Кореядан баарыңыздарга салам айтат. Биз дагы Айымага салам дейли. Инста жашоо рубрикасында Инстаграм тармагындагы жаңылыктар ушулар болду. А мен болсо, достор, сиздер менен коштошом. Көрүшкөнчө!